Кутман күн баарыбызга кут болсун, кадырлуу телекөрүүчүлөр. Иш жуманын башталышы менен адаттагыдай эле кечемес программасы өз ишин баштап турган учуру. Кызматтан мен Тутан Мелисов, саламатсыздарбы. Айтсак, быйыл жаңы окуу жылы 15 сентябрда башталары айтылган. Министрлер кабинетинин токтомуна ылайык балдардын эл салуу убагында мугалимдердин эмгек акылары сакталат. Ал эми саламаттык сактоо министрлиги тарабынан күн сайын эпидемиологиялык абалга көз салып турат. Белгилей кетсек, былтыр салттуу форматта окутуу учурунда мектеп окуучуларынын арасында COVID-19 массалык түрдө жугузуу учуру аныкталган эмес. Биз алдыдагы өтөрдө дал ушул жаңы окуу жылынын башталышы жана андагы өзгөчөлүктөргө токтолобуз. Студиябыздын коногу Билим берүү жана илим министрлигине караштуу мектепке чейинки, мектептен тышкаркы билим берүү башкармалыгынын жетекчиси Марат Жолдошбекович агайыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Агай, мына өтүп билгендей эле дүйнөдө ар бир өлкө өзүнүн географиялык, климаттык жана экономикалык шарттарына байланыштуу окуу жылын баштоону өзүлөрү аныктайт. Эми бизде 1 сентябрь эмес, быйыл 15 сентябрга жылдырылды. Бул баягы ата-энелердин балдарын мектепке алып барууда баягы күтүүсүз чечим болду десек болот да. Ушуга бир токтолуп кетсеңиз. Жакшы суроо болду. Мен эң башынан ушу жаңы окуу жылынын башталышы менен келе жаткан баарын куттуктап кетким келет. Анан эми мынакей быйыл август айында 11 августта кабинет министрлеринин токтому чыкты. Окуу жыл быйыл 21-22 окуу жыл 15 сентябрда башталат деп. Бул эми баягы кыргыз айткандай жет өлчөп бирге истегендей ар кандай ой болду, ар кандай жумушту алып бардык. Мынакей эң негизги максатыбыз, биз айтып атабыз, бул реалдуу түргө өтүш керек болуп калды. Традиционный мугалим менен бетме-бет окутуш керек, реалдуу режимге кириш керек. Бул ата-эненин дагы сураандары болуп атты. Реалдуу режимде окуп алсак, билим сапаты түшүп баратат деген ойдо келип 15 ушу сентябрдан баштап окууну башталды. Эми башынан бир статистиканы айтып кетейин деп атам. 153 миңге чейин бардык тармакта, ушу билим берүү тармакта кызматкерлер иштейт. Анан биз айтып атабыз, эшикте болгон илдетти мына Бишкек менен Ысык көл кызыл зонада турат. Кызыл зонада турганда ошо реалдуу режимди кандай баштайбыз, реалдуу режимге кандай чыгабыз деген ой пикир болуп, биз айтып атабыз, мынакей бул максат коюлган баягы 70% прививка алыш керек. Эң негизги башындагы максат бул билим берүү тармакта эмес, ата-эненики, мугалимдики. Бул биздин балдарыбыздын, окуучуларыбыздын аманчылыгы, ден соолугу жакшы болуп турсун, эчтеке жугузуп албасын деген ой пикирде даярдыкты саламаттык сактоо, билим берүү министрлиги, өкмөт баары жапа ушуга даярдыкты көрүп атабыз. Бүгүнкү күнгө мына биз ачык эле айтып атабыз, ушу мугалимдердин ичинен биринчи доза менен 55 миң мугалимибиз алды. Бул 36% болуп атат, жанагы жалпы 152 миңдин ичинен. Анан экинчини мынакей 34% алды да. Бүгүнкү күндө ушу реалдуу режимде окутууну башташ үчүн биз жок дегенде ушу 70% мугалимдерди толук эле баардыгын ушу вакцинировать этиш керекпиз. Бул эң биринчиден балдарды реалдуу режимде окууну баштайлык дейт. Максатыбыз биринчиси мугалимдер дагы 15 күн калса 1 ай мөөнөт бар, вакцина алат. Экинчи, Минздрав менен ФАПтар, семейный медициналар ар бир мектепке бекилет. Үчүнчүсү, биз ар бир ата-энеге, мугалимге, билим берүү тармактагы жетекчилерге өзүнчө алгоритм иштелип чыкты. Себеп бул реалдуу режим, биз баарыбыз өзүбүзгө жоопкерчиликти алып атабыз бүгүнкү күндө. Ошол максатта мынакей эң негизги 15-нен баштап атабыз. Эми бул бирөөлөр айткандай туурабы, туура эмеспи дегендей, жана өзүңүз айтып кеткендей, дүйнө жүзүн карасаңыз, анда изилдеп чыктык биз. Бул кокустан эле чыгып калган 15 сентябрь эмес, Индонезия, Австралия 27 январдан окуйт экен, Корея марттан окуйт экен. Америка ар бир штат өзүнүн баягы сырткы шарттарын карап, өзүнүн мөөнөттөрү коюлуп турат. Бул эң негизги максат, биринчи орунда бала болуш керек. Ошол баланы кантип окутабыз, ал эми кантип окутат аны мынакей ата-эне министрликтер ушуга чечип атабыз. Ошо жыйынтыкка келдик. Экинчиден мен бир нерсени айтып кетейин, моякта сурап жатат кандай болот. 1 сентябрда баштап атканда окуу жылын 25 майда бүтчүбүз. 34 жума окуш керек. Бул стандарт. 34 жума окуган бала алган аттестат
сырткы чет мамлекетке барат, СНГсине барат, окуйт, бул дүйнөлүк стандарт. 1. 15-inde баштап атканда биз 8-июнда окууну бүтүп атабыз. Бул эмнеси жакшы? 25-майда окууну бүтүп атканда акыркы коңгуроонда өтүп жиберчүбүз. Журналга баасын да коюп жиберчүбүз 25-майда. Мында мынакей билим берүү академия, окумуштуулар, эксперттик топ иштедик, кандай бүтүрөбүз. Ошо дүйнө жүзүндөгү биздин күбөлүк 9-класстыкы. Анын ичинде аттестат, дипломдор бардыгы дүйнө жүзүндө баягы Австралияны карадык 27-январда баштаган, Кореяны карадык, баары эле окуп атат. Мунун өзүнүн стандарты бар. Бул 1. Биз ошо менен 9-да бүтүп атабыз окууну. 9-да акыркы коңгуроо. 10-дан баштап мамлекеттик экзамендер башталат. Мамлекеттик экзаменди ошо 5 сабактан беребиз. Бул 9-класс менен 11-класс берет. Муну 1-июлга чейин убактын бердик, даярдоого карасын, көнсүн, болсун убактысы деп туруп. Болду, ошо менен биз 9-класстын күбөлүгүн 11-июлда беребиз. Бул понедельник. 14-15-inde аттестаттарды берип атабыз. Баардык. Ал эми кандай жогорку окуу жайга өтөт. Мунун ичинен мынакей опыт бар, дүйнө жүзүндө бар, баягы справканы алып барышат, 11-де ийгиликтүү бүтүп атат деген эле, ошо менен өтүшөт. 1-сине окуп өтөбү, 15-inde өтөбү, алып барганда дипломун тастыктап беришет да, ошо менен зачисление болот. Эми бул жактан бир нерсени дагы айтып кетиш керекмин. Ошо 34 жума 2-класстан 11-класска чейин окуйт, 33 жума 1-класс окуп атат, мунун ортосунда дагы бир каникул бар. Бул мөөнөттүн баары саналып чыкты, изилделип чыкты, каралып чыкты, санитарный норма жактан. Эми айтып кетсем, мынакей 1-чи чейрек 15-inde башталса, биз айтып атабыз, бул 15 октябрда бүтүп атат. 30 окуу күн окуп атабыз, күнүнө чейин эсептеп чыктык. 7,5 жума болуп атат. Каникулду 8-ден 14 ноябрга чейин берип атабыз. 2-чи чейрек 15-11 айдан башталат, 31 декабрда бүтөт. 35 окуу күн болуп атат. 35. Ол күндөрүн эмне үчүн айтып атабыз? Жуманы сен көп билгенде мындан стандарт деген чыгат. Ошондо 7 жума окуп атабыз 2-чи чейрек. Каникул 10 күн берип атабыз 1-январдан 10-январга чейин. Ошону байкасаңар 25 менен бүтүп 1-сентябрда башталганда деле таптык, биягында эле чыктык. 3-чү чейрегибиз 21-мартта башталат. Ошону орустан 3-чү чейректе 11-январдан баштап окуйт. 18-мартка чейин окуйт. 47 окуу күн. 9,5 жума. Эң чоң бир чейрегибизди айтып атабыз. Ортодо чоң 4-чү андан дагы узартып жердик жолу бар. Каникул ноорузда башталат 21-inde, 27-мартта каникул бүтөт. 4-чү чейрегибиз 28-мартта башталып атат. 8-июнда бүтүп атат. Биз айткандай, эң чоң чейрек бизде 4-чү чейрек болуп калды. 50 күн 10 жумага чыкты. Ошондо акыркы коңгуроону мынакей планга толуктадык. 9-июнда акыркы коңгуроо. Анан ушул жакта 4-чү чейрегибиз 10 жума окуганда баарын кошкондо 34 жуманы окуп чыктык, бир стандартка коштук. Баарын калганын айтып бердим, ушуну берип атабыз. Эми эң негизги багыт мынакта мугалимдердин дагы айлыгы ушу 15-ден башталат, бул сакталып атат, өзгөрүү жок. Каникул 15-ден чейин узарып атат, даярдык болуп атат. 15-inde балдарыбыздын баарынын жалпы эле тоз болгонун атабыз. Ошол багытта жумушту бир алып баралык деген ой пикир. Анан эмки жылы суроо астыга болсо кандай болот? Эми кырдаалды көрөбүз, эмки жылы кандай болот сырттын. Аны эч ким билбейт. Оңолбой калабы? Же ушул вариантыбыз баягы Кыргызстан эгемендүү дегенде биздин балдарыбызга деле ошо ылайык болуп калабы? Аны келечекте көрөбүз. Эми бирөө эле айтып кетейин, ошол суроо келет, жогорку окуу жайлар кандай болот орто? Жогорку окуу жайлар 15-сентябрда башталып атат. Бул баягы семестр эмес, биринчи сессиясы, биринчи жарым жылдык. 15-сентябрда башталып, 31-декабрда бүтүп атат. Экинчи семестр 7-февралда башталат. 25-июнда экинчи семестр берип атат. Экзаменационная сессия биринчи жарым жылдыкты 3-январдан 21-январга чейин сессияны берет.
экинчи жарым жылдык 27 июндан баштап 16 июлга чейин берет. Экинчи сессияны беришет. Каникул жогорку окуу жайлардыкы дагы бар. Биринчи жарым жылдык 5 февралдан баштап 24 январдан 5 февралга чейин. Экинчи жарым жылдык 18 июлдан 14 сентябрга чейин. Кабыл алуу кампания атайын техникум, колледж, вуздардыкын айтып атабыз. 22-23 эмки жылдыкын айтабыз. 20 июлдан 10 сентябрга чейин жогорку окуу жайларга кабыл алуу өтөт. Мякта дагы бир нерсени суроолор көп болуп атат. Жеке менчик мектептер, вуздар баягы менчигине карабастан жалпы билим берүү тармак 15 сентябрдан баштап окуу жыл башталып атат. Эң жакшы эми чынында бул пандемияга жараша болду. Пандемиянын кесепетинен мына ушундай кадамга бардыңыздар да. Эми бул баягы билим берүү тармагында өзүңүз билгендей пандемия учурунда билим берүү тармагы эч бир окуу жайын бир үзгүлтүккө учуратпай, тескерисинче аны ыкчам алып кеткенге аракет кылды. Эми мына ушул мындай чечим менен бул бүтүрүүчүлөр жогорку окуу жайларына өтүү мөөнөтүнө шайкеш келбей калабы деген дагы кооптонуу болгон да. Жакшы суроо болуп атат. Бул мен башында айтып бердим. Мынакей 10 сентябрга Кыргызстан боюнча бул чечилди. 10 сентябрга чейин приемдук комиссия иштей берет. Эми албетте чет мамлекетте изилдеп көрдүк. Биздин эл аралык отдел бар. Алар дагы сунушун карап чыкты. Мындай укук бар экен, эл аралык укугунда ушу 15 июлда бүтүп атабы. Ага чейин уже баалар чыкты да аттестат берип атабыз. Подтвержденияны берет экенбиз. Мынакей бул ийгиликтүү окуу жайын бүтүрдү. Билим берүү мекеменин жетекчиси мөөрүн басып колун коет экен. Анан 1 сентябрда окууга өтөбү, Америкага же октябрда өтөбү, окууга баратканда оригинал документин алып барса, сөзсүз кабыл алынат деген пайдасы бар экен. Ал эми быйыл реалдуу режимге окууга келатканда биз жакшы даярдыкты көрдүк. 2 жылдын ичинде деле бул деле жакшы жагын эсептесек 1700 сабак тартылды. Силер менен тыкыз иштеп, баягы билим берүү телевидениясы пайда болду, илим билим деген. Алар да бүгүнкү күнгө калып атат. Биз мындан кийин айтып атабыз 2000ге жакын электрондук китептер салынды, баягы китеп жетпей атат дегенде. Эми ачык айтсак, биздин мугалимдердин мынакей 99% ушул интернетти өзгөртү, Google менен иштеди, башка компания менен, Telegram менен, Google Classroom менен иштеди. Булар баягы ушул кырдаалдын ичинен адамды түрттү да кандай даярданыш керек деп. Эми бүгүн мына реалдуу режимде өтсөк, түштө үйдө келсе илим билим канал тартып атса сабакты, китеп керек болсо интернеттен чыкса, класс жетекчисине WhatsApp менен чыкса, бул баягы ар бир фронттон кошумча болуп атат. Биздин үмүтүбүз чоң. Ушу 2 жылда билим сапаты кичине төмөндөй түшкөндө, 2 эсе ушул жылда көтөрүп жеребизби деп. Эми да бир кайталып кетейин. Ушу ар кандай сөз болуп атат 15-нчи. Эң негизги максат реалдуу режимге өтөлүк дедик. Ушу кырдаалда. Бирок Бишкек менен көл красный зонага өттү. Ушунун ичинен колдоо берүүнү биринчи ата-энеден дагы маскасын кийип реалдуу режимде окусак болбой калды. Рахмат агай, азыр биз буга дагы кененирээк кайтып келели. Азыр болсо бизде экранда көргөзүлгөн түз байланышка чыккан телекөрүүчүлөрдүн дагы суроосун кабыл алууга даярбыз. Эгерде мектепке байланышкан бир суроолоруңуз болсо, анда бүгүнкү биздин студиябыздын коногуна өзүңүздүн тиешелүү сурооңузду берсеңиз болот. Дал ушул сандарды терип келген биздин көрөрманыбыз бар экен. Кабыл алып суроосун тыңдасак. Саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду узата бериңиз. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы? Мен суроом мындай болот эле. Биз жашаган жерибизди өзгөрткөнбүз да. Анан азыр жаңы школага 2 жана 9 класска балдарды алып баралы десек, место жок деп атышат. Ошондой болуш мүмкүнбү? Рахмат, башка сурооңуз жок, Жок, ушул эле суроо. Рахмат. Эми бул мындай да 1 сентябрь 15 сентябрда мыйзамда жазылуу мамлекеттин бул кепилдиги ар бир бала окуйт. Районго кайрылгыла, кайсы мектеп так айткыла. Бүгүн ооба, сурооңуз туура. Мынакей бир дагы бар мектепке жазыла элек. Бул экинчиден да узартканыбыз, бирөө отпускадан келди, каникулдан келди. Бүгүн эле министр Купешев Бишкек шаардык, Бишкек эле болуш керек, Бишкек шаардык жетекчи Иманалиев менен сүйлөштү. 15 сентябрда окубай калган, мектепке кирбей калган
окуучу болбош керек, бул мыйзамда. Жакшы. Кийинки телекөрүүчүлөрдүн дагы суроосун кабыл алабыз. Ардактуу телекөрүүчү, экранда көргөзүлгөн түз байланышка чыгып, өзүңүздүн тиешелүү сурооңузду берсеңиз болот. Агай мынакей өзүңүз билгендей эле, бул чынында көпчүлүк үчүн күтүүсүз чечим болду да. 15-сентябрда окуунун башталышы, анан азыр ата-энелер дагы 15-сентябрга чейин баланы ким карайт деген суроолор менен бир түйшөлүп турган учур болсо керек. Эми сиздерге балким ата-энелерден же болбосо окуучулардан бир кандайдыр бир сунуштар түшүп жатабы, кандай сунуштар көп болуп жатат? Бул киргиздик сунуш деле эң көйгөйлүү бир эле сунуш. Кандай окуйсуңар, качан баштайсыңар, бирок реалдуу режимде окуп алсак болбой калды. Бүгүн биз айтып атабыз, 15-сентябрга чейин баланы ким карайт? 1 жылдан, 2 жылдан бери онлайн окуп аттык. Ата-энелер үйдөн дагы кыйналды, мугалимдер үйдөн дагы кыйналды. Эми 15 деп биз ошо ата-эненин эле балдары аман эсен баягы мугалим жугузду, мектептен жугузду деген болбосун деген сөз биз мындан дагы узартып атабыз. Көбү мынакей 20-сынан бери даярданчу эле 1-класска дагы бир чети мөөнөт берилди. Ичинен бизге мөөнөт берилди, жана 36% эле мугалим деп атпайбызбы, көзөмөлгө алып. Бул тырмак баарыбыз биримдикте бир чара көрүш керекпиз. Ошо 15-инде реалдуу режимде сиздин балаңыз бар, бирөөнүн небереси бар. Ай, бул мугалим өтүптүр, санитарный книжкасы бар экен, коркпой алып баралык деген бир ой. Бирок бир эле ой сунуш, чоң сунуш реалдуу режимде окуп алсак болбой калды. Балдар да укпай калды. Реалдуу режимден окуйбуз деген ата-энелер 90%, 99% киргизебиз деген ата-энелер ошол чараны ушулдан сунуштан көргөнүбүз ушул болду. Түшүнүктүү. Эми Марат Жолдошбекович, мына сиз өзүңүз жогоруда Европа мамлекеттерин мисалга алып келтирип кетпедиңизби? Эми АКШ менен Канаданын мектептери окуу жылынын башталыш күнүн тандоодо эркин экен, бирок ал августтун ортосунан сентябрдын 15-ине чейин болуусу керек экен да. Эми ошол эле учурда алар дагы мына ошол жаңы алгоритмдин негизинде иш алып барып жатыптыр. Бүгүнкү күндө сиз жогоруда өзүңүздүн сөзүңүздө дагы айтпадыңызбы? Баягы ошол окутуучулар, мугалимдер дагы жаңы алгоритм менен иш алып барат депчи. Ошол алгоритмдерге токтолуп кетсеңиз, алар кандай? Мен ошо 3 алгоритмге токтоп кетейин. Бул саламаттык сактоо жана социалдык өнүгүү министрлиги менен бирге иштелип чыккан. Эң биринчи алгоритм бул ата-энеге иштелип чыккан. Ата-эне кандай баланы мектепке алып? Эртең менен жок дегенде температурасын өлчөп койгула, мектепке алып келгиле, кокустан 2 маска салып койгула, анан сабактан кийин сөзсүз тозбалгыла деген бул ата-энеге инструкция иштелип чыкты. Экинчи алгоритм мугалимдерге, мугалим жамаатына класска келгенде эми сырттан визуальный деп коебуз, анализ карап, окуучуларды карап тургула, ошо класста тазалык болуп турсун. 45 мүнөт сабак болсо, 20 мүнөттөн кийин 1-3 мүнөткө айнегин ачып проветривание кылгыла. Балдардын ичиңерде температура өлчөгөн болсун, караган болсун, анан ар бир мектепте биз айтып атабыз, класста ошо санитардык нормага ылайык температура режим сакталсын деп. Үчүнчү алгоритмибиз бул билим берүү мекемелеринин жетекчилерине. Эртең менен баланы тозуп атканда мекеменин астына жана ковриги туруш керек, тазалыкты караш керек. Эң негизги биз айтып атабыз, медициналык кабинет билим берүү мекемелерде болсун, мед айым болсун, жок дегенде мед айым деп атабыз. Эми чоң бир фаптар жанында болсо, эртең менен врачтар бир кабыл алып койсун. Биз да коопсуздуктан мынакей ушул эң чоң маани коопсуздукка берип атабыз. Үчүнчү акыркы алгоритм биз райондук жетекчилерине дагы карап чыкты. Райондо жума сайын маалыматты берип туруш керек. Кандай ким иштеп жатат, жыйынтык ал бекитилген ар бир билим берүү мекемелерге жеткизилген коопсуздуган. Ал эми биз айтып атабыз, колледж, жогорку окуу жайлардын алардын өзүнүн алгоритми бар. Кандай алып барыш керек, бул дагы маска кийиш керек, кандай сабак өтүш керек деген бул иштелип чыкты. Ушунун ичинен биякта өзүбүздүн эң негизги бул стандарт сабактын сапаты, биз айтып атабыз, интернет менен камсыз кылуу, компьютер менен камсыз кылуу, жергиликтүү бийликке сунуштап атабыз бардык тармактан. Ошо мектепте кыш келатканда температурный режим көмүр менен, электроэнергия менен камсыз болсун, чатыры жылуу болсун, ызык тамак берилсин, ызык чай берилип турсун деген бул бардык тармакта иштелип чыккан. Эми бул айтып атабыз, бул биз мамлекет, биз билим баарыбыз биригип туруп, ушу 15-ин колдоп
балдарыбызды ар ким өзүнүн алгоритмин карап чыкса, могу эле эмки жылы олимпиаданын жеңүүчүлөрүн көрөбүз, Кыргызстандын өлөңүдө. Биздин балдардын ынтымагын көрөбүз, дүйнө жүзүндө өзүнүн көрсөткөнүн көрөбүз. Бирок баары суроо көп берчү былтыр. Сиз кандай ойлоп атасыз? Билим сапаты, билим сапаты ылдыйлайт. Сөзсүз. Билим сапатын көтөрүш үчүн бул реалдуу режимге өтүш керек. Ама анын баары реалдуу режимден чыгып атат. Рахмат. Чынында бул ата энелер көптөн күткөн реалдуу режим болсо керек. Азыр болсо биздин кийинки телекөрүүчүнүн суроосу бар экен, кабыл алып суроосун тыңдайлы. Саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду узата бериңиз. Саламатсыздарбы? Могу бүтүрүүчү класстар 9-11 класстар. Эми быйыл деген ушу офлайн окушабы? Жакшы суроо. Биз айтып атабыз, ушу талап болгон бардыгы реалдуу режимге кирип атабыз. Демек, биринчи класстан ошондуктан мен мындай мугалим катары айтып берейинчи. Ата эненин талабы бардыгы 1ден 11ге чейин реалдуу режимде, техникум, колледж, жогорку окуу жайлар реалдуу режимде. Бул ата энелердин суроосу, элдин насааты, окуучулардын тилеги. Ошондуктан 15-сентябрь чыгып атат, коопсуздукту карап биз вакцинацияны бүтүрөлүк деген ой. Ошол эле учурда эпидемиологиялык абалды унутпай, санитардык эрежелерди сактоо менен. Кийинки телекөрүүчүнүн дагы суроосун кабыл алууга даярбыз. Экранда көргөзүлгөн суроо телефонго түз байланышка чыгыңыз. Ал эми бизде бүгүн Марат Жолдошбекович, Билим берүү министрлигинин адиси конокто. Азыр телекөрүүчүбүз бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Саламатсыз. Мен көжаңыздан чалып аттым эле. Бизде мына бир орус мектеп бар да, единственный русская школа, русскоязычная. Анан 1-класстан тартып 4-класска чейин китептер жок, сатып алгыла деп атат бизге өзүңөр деп. Биз китеп алып беребизби балдарыбызга же кийим алып беребизби? Ошо биринчи маселе. Анан экинчи маселе, балдарыбыз мектепке барбай туруп, еще окубай туруп, бизден классный фонд акча сурап атат уже. 200 сомдон берилет. Рахмат сизге. Сурооңузга рахмат. Биринчи сурооңуз боюнча, китеп боюнча мен башында айтып кеттим, ошо 2 жылдын ичинде биз 1700 сабак, 2000ге жакын электрондук китепти салдык. Бүгүн биздин башка адистер иштеп атат. Китепти сатып албайсыз, мүмкүнчүлүк болушунча камсыз кылабыз. Болбосо мынакей кошумча 1200 электронный библиотека деп туруп мектептерге жеткизип атабыз. Бул инструкция жеткен. Мынакей 7-синде сентябрьский кеңешме болот. Ошоктон дагы жеткизебиз. Китеп менен мyak камсыз бар, мультимедийный класстар бар. Эми экинчи сурооңуз боюнча бул одоно мыйзамды бузуу, акчаны талап кылуу. Талап кылганга бир дагы билим берүү тармакта укугу жок. Кээ бирлер жардам өз көңүл менен бербесе, кайсы мектеп деп далилдеп туруп так айтсаңыз, биз муну изилдеп туруп сөзсүз чара көрөбүз. Рахмат, ардактуу биздин телекөрүүчү дагы өзүнүн суроосуна жооп алды болуш керек. Эми агай убакыттын тардыгына байланыштуу соңку суроолордун бири болсун. Эми бул 15-сентябрга жылуу менен бир мугалимдердин айлык акысына бир кандайдыр таасирин тийгизет? Айлык акысы таасир тийгизбейт. Мен дагы айтып атам, бул окуу процесс 34 жума 1-сентябрдан 25-не чейин кетчү. Азыр деле 8-не чейин узартылды, 34 жума. Ошондой эле айлык калат. Мана айлыгы, отпускасы эчтеке өзгөрүү мында жок. Түшүнүктүү. Эми сизге ушул учурда эркин микрофон берели. Жалпы ата энелерге, мектеп окуучуларына болгон сунушуңуз, кайрылууңуз болсо. Мен эми кайрылуум бар эле, урматтуу ата энелер, урматтуу окуучулар. 2 жыл көрсөттү кыйынчылыктарды. Ошол кыйынчылыкка карабастан онлайнга өттүк, сабактарды тарттык. Мурдагы жылы кыйынчылыктар болду. Бирок ушу биздин эле мамлекет онлайнды өзгөртүп туруп алып кетти. Элимне рахмат, журтубузга рахмат, ата энелерге рахмат. Телефон жетпей атты, смартфондор жетпей атты, областтык телевидениялар жардамдашты, бардыгы жардамдашты. Тартып кетти, чыктык. Олимпиаданы өткөзүп бердик онлайн режимде. Олимпиадага чыктык, дүйнөлүк олимпиадаларга чыктык. Эми бул деле астыкты белгилейт экен. Быйыл ушу реалдуу режимге өтөлүк деген ой пикирибиз
себеп жөн чыккан жок. 90% ата эне реалдуу иштегиле. Мына ачык эле айтайынчы, базарда эл жүрөт, тиякта жүрөт, той берип атасыңар, эмнече реалдуу режимде окууну баштабайсыңар дегенде, биз да кантип баштайбыз? Каяктан коопсуз, каяктагы гарантия деп туруп, ушу 15 эмне үчүн чечилди? Биз айтып кеттим мен, 36% мугалимдер вакцинация кылыптыр. Калган бир айда үлгүрөлүк, мектептерди даярдайлык. Сиз айтканда 15-те баштайлык. Анан ошондо ата энелер колдоп, жардам берип, элибиз, коомубуз, силер кошо илим билимди тартып, ошон үчүн мен ойлойм, баардыгы жакшы болот, жакшы тилесе, узун тилейлик, ушу окуу жылыбызды кайра реалдуу режимде баштап кетелик. Баарыңарга рахмат. Сизге дагы ийгилик каалайлы, ден соолукта болуңуз, барбаңыз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз жогоруда Билим берүү жана Илим министрлигине караштуу мектепке чейинки, мектептен тышкаркы билим берүү башкармалыгынын жетекчиси Марат Жолдошбекович менен окуу жылынын башталышын 15 күнгө жылдыруу чечими боюнча сөз кылдык. Мындай чечим билим берүүнүн сапатын камсыздоо үчүн өлкөдөгү эпидемиологиялык ыкырдаалга байланыштуу кабыл алынган. Андыктан балдардын салттуу түрдө окушун каалаган ар бир ата эне балдарын санитардык нормалардын сакталышына көңүл буруусу абзел. Сиз көргөн Кеч эмес программасынын бул сааттагы программасын жыйынтыктайбыз. Биз менен бирге болуңуздар. Ал эми бир канча мүнөттөрдөн соң кайрадан дал ушул студияда президент Садыр Жапаров жер участоктарын көтөрүү жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүүнү караган мыйзамга кол койгон. Мына ушул темада кененирээк сөз кылабыз. Бизден алыстабаңыз.